Болбосо бул оюндан кийин А тайпасынын тагдыры чечилет. Буга көрүнүштөргө чейин, акыркы турга чейин сакталды. Биринчи сезондо Топ Тим Иназуманы үч Давайте послушаем. А мы слушаем, что в кругу у Иназумы. То в команде Намыс играли действующие игроки с контрактом. Болчу экендигин көрдүк. Стандарттык абалдарды дагы орундатууда мыкты болуп чыккан жана азыр Макс Садырбеков дээрлик Арсен, дальняя передача в штрафную. И там подбор есть. Удар даже по воротам. Но мяч улетает за пределы поля. Кайрадан сол канат тарапка сокку узатуу мүмкүнчүлүгү бир аз жетишкен жок. Элеман жана узатылган сокку, Руслан Амиров кол. Пайзиев Кайбардан бошонду, Пайзиев, пас, Арсен Шаршенбеков жана Элеман жетиш керек. Бул жерде эсеп сандары 1-0, урматтуу телекөрүүчүлөр. Смотрим еще раз. Не, никакого офсайда здесь не было. Кайбар задержался. Кайбар задержался. Тот мүмкүнчүлүк издейт, Саала көтөрүп берүү жана Антон Землянухин. Саала, көтөрүп берилген топ, Антон Землянухин кабыл алды жана узатылган сокку, коргоочулары жаман эмес. Азыр кийин эсеп сандарында өзгөрүү болгон жок. Топ Тим командасы азырынча айла салты кетип жаткан. Как будто бы уже готова к большим победам. Итак, а здесь тем временем шум. Есть, друзья, стандарт. И Антон Земельнухин забросил в штраф. Штрафтагы топко тийип өткөндөй болду же тийген жокпу? Антон Землянухиндин көтөрүп берген тобу даректүү болуп чыкты. Вениамин Шумбейкага гол расмий түрдө жазылып жаткан учуру. Эсеп 1-1, бардыгы башынан баш. Азыр Азырет дагы бир сыйра ишин бир аз оорлотуп алгандай таасир калтырат. Натыйжада таамай пас болгон жок деген чекте эсеп 2-1. Сэм, урматтуу телекөрүүчүлөр, Топ Тим командасы, Абди Сабат. Здесь забивает этот гол. И в итоге у нас тем временем счет 1-2, друзья, Топ-Тим. Все восстанавливает. Здесь, да, упустили Саммита. И удар был из-под кого? По-моему, из-под Адиля. Не-не-нет. Бум! И все. Гульджигит. Разыграли. И кто там? Это будет сейчас хороший момент, но тем не менее мяч еще остается у команды Иназума. Подбор есть. И удар будет ли в касании? Вот он есть. Удар великолепный просто. И летит мяч. Ислам Меджитов Бекбердиновдон бошонуп чыкты. Меджитовдун көтөрүп берген тобу жана Уруулу Ороз айып аянтчасынын ичине пас, Арсен Орозго жана каптал темири дарбазанын экинчи толкун менен Арсен Шаршенбеков, көтөрүп берилген топ, бүттү. Финалдык ышкырык, урматтуу телекөрүүчүлөр, эсеп 2-1, Топ Тим командасы салкын.